Билал Ормонов. Ассалому алейкум, Билал, кандай? Жакшы. Ден соолук? Жакшы. Окуулар? Рахмат. Бала чака? Ооба. Ой. Бала чака кудай буюрса болот да, э? Ооба. Канча жашында үйлөнөйүн деп атасың, кудай буюрса? 23 же 24тө. 23 же 24, туура, бул туура, жакшы эле курак. Билал, канча жаштасың? 10. 10 жашта, э? Бизге Ош шаарынан келдиң. Ооба. Биз таң калган нерсе, биз уктук, сен уккан сөздү кандай сөз болсо дагы автоматтык түрдө тескери айтып кете берет экенсиң, туурабы? Ооба, туура. Анда мен бирок кайсы бир сөздү тескери айтыш үчүн азыр мен көп ойлонушума туура келип атат. Сен айтсаң, канча убакыттан баштап, кайсы курагыңан баштап сенде мындай өнөр пайда болду? 7 жашыман. 7 жашыңан, э? Азыр 3 жыл өтүптүр, бир 10 жаштасың, э? Ооба. Мындай окуп баратып эле тез тескери окуп кете бересиңби же кимдир бирөө сага түрткү болгонбу, кандай? Жок, өзүм эле. Классташ балдардын арасында сен сыяктуу ушинтип уккан сөзүн тескери окуп кете бере турган же кандайдыр ушундай бир өнөрү балдар барбы же? Жок. Жалгыз сен өзүң эле? Ооба. Өзүң. Билал, 24 жашымда үйлөнөм деዲң, э? Сен ала турган келечектеги кыз дагы сага окшоп уккан сөздү тескери айта бере турган болсо, кандай болуп калат жашоо? Бири бириңерди кантип түшүнөсүңөр? Бирок силер түшүнө бересиңер деп ойлойм, анткеничи көчөгө барып суу алып кел дегенди тескери кантип айтасың аялга кийин? Правый көчө, клепка ауыз. Мындай кылсаң болот экен: мейли, ал тескери сүйлөй эле койсун, бирок кээде жиниңе тиет го. Жиниңе тийгенде мындай кээде эркектер аялдарын мындай урушуп коет да, сен ошону тескери айтып койсоң, ал түшүнбөй деле калат экен, э. Мисалы үчүн, кантип урушат? «Эй, башымды ооруттуң го», — дейт го. Ушуну тескери айтчы, мындай нерв болуп, мындай: «Эй, башымды ооруттуң го», — де. Оңо турам ошо бе. Балдардын тамагын бербейсиңби? Ибн Себреп нумагат нудралап. Бир күн кечке чейин ушинтип айтсаң, ал ойлонуп калат: «Мен монголго турмушка чыкканмынбы же Билалгабы?» — дейт. Билал атың өзгөчө ат. Атын ким койгон? Атам. Билал деген бул бир чоң белгилүү сахаба да. Анын бирок үнү өзгөчө болгон, ал азанчы болгон экен да. Балким, ошол аттын урматына дагы кудай таала сага ушундай өзгөчө талантты бергендир, э? Билал, бул студияга бизге ким менен келдиң? Апам менен. Апаң кайсы жерде отурат? Ана. Саламатсызбы, Гавхар эже, куш келипсиз студияга. Гавхар эже, айтсаңыз, Билалдын тарбия сырларынан бизге бөлүшсөңүз. Билал кантип мындай өнөргө мындай ээ боло баштады да? Бизге аябай кызык да бул. Билал китеп окуп атып, ошо мен өзүм деле билбей калдым кантип мынтип сүйлөп калганын. Анан «Сен качан үйрөндүң, кантип сүйлөдүң?» — десем, «Китеп окуп атып эле тескерисинен сүйлөп калдым го, апа», — деп ошентип айтты. Ошо анча деле көңүл бурган эмеспиз. Антип карасак, интернеттен окуп көрсөм, бул өнөр 10 миллион адамдан бирөөдө эле болот экен бул өнөр. 10 миллиондон бирөөсүнө? 10 миллион адамдан бир эле адам ушундай таланттуу болот экен. Охо, анда Кыргызстанда азырынча жалгыз экенсиң, Билал. Билал, үйдө канча бир тууган, канча бир тууган? Беш балабыз бар: үч уул, эки кыз. Билал ортончусу, улуусу? Билал уулдардын ортончусу. Ортончусу, э? Ортончусу. Мектепте жакшы окуйт, только бешке окуйт. Жалаң бешке окуйт? Жалаң бешке окуйт, төрт жок. Мугалимдерди кайсы убакытты мындай жакпайт, айтчы, кайсы сабак жакпайт мектепте, ачыгын айтчы мындай. Английский. Английский жакпайбы? Эмнеге? Жана. Сен мындай кылбайсыңбы, эжекең англисче сүйлөйт го, сен ошол сөздү тескери айтып койбойсуңбу эжекеңе, э? Мисалы үчүн, «How do you do?» Удуудубах. Ушуну айтсаң, беш коет. How old are you? Юатлавах. Азыр мен бир сөздөрдү айтам сага, сен ошол сөздөрдү. Мындай тетип айтып кете бересиң, туурабы? Кыргызстан аябай кооз жер. Резок явая нацыгрык. Кыргызстан курама командасы футболдон аябай жакшы ойноду. Удания ышхаж явая нысанаманак амарок нацыгрык. Мен келечекте эң жакшы, эң мыкты инсан болгум келет. Келем мудлоп нансни эң ыткымге ыткым ышхажиңе эткечелек нем. Жакшы кызга үйлөнөм. Мүнөлүү агзык ышхаж асуруюп ядук нем. Классташ кыздарың ушул сөздү айтсаң түшүнбөйт деле. Азыр биз дагы бир сени сынап көрөлү. Мына студиябызда балким кээ бирлер ойлоп калышы мүмкүн, алдын ала даярданып Билалга суроо берип атат депчи. Студиябызда кайсы бир катышуучу бир каалаган бир сөзүн айтсын, э? Сен аны тескери айтып көр. Биз ошондо анан чындыгында ишенебиз. Мен Барбол кондитер компаниясын тандайм. Укпадым. Мен Барбол кондитер компаниясын тандайм дейт. Мяднат мысанятмак эдинет рублап нем. Дагы. Аттарыңарды тескери уккуңар келеби, аттарыңарды? Мен келечекте ийгиликтүү окуучу болом. Болоп учурко иткелигүү эткечелек нем. Сиздин атыңыз ким? Атыңыз ким? Сиздин атыңыз? Сиздин? Айназик. Кизания. Сиздин атыңыз ким? Бегимай. Ямигеп. Дагы кимдин аты бар? Накмариям. Сиздин атыңыз ким? Таскан. Ким? Мадина. Анидзам. Мадагаскардын борбору Антанарио дейт. Ориянадна уроброп нытгарамысгарап. Мен өзүм да тескери айтып көрөйүнчү, э? Канатбек уулу Талантбек. Кепналат уулу Кептонак. ЭЛТР мамлекеттик телекомпаниясы. Ысайнапмак китекелмам рэтлы. Кандай сөз болсо дагы. Эми мындай кылабыз. Мен дагы сени кыйнагым келип атат. Азыр мен 120 сөздү окуймун. 120 сөз. Сен канча убакытта ошону окуп кете бересиң тескери? Азыр мен бир кыскача бир эме окуйм, текст окуйм. Угуп турабыз, э? Бул легендада Чыңгыз Айтматовдун Нутфутамия зыңгыч аданигел уб. Кылым карытар бир күн Нүгрип ыратыраак мылык. аттуу романында эскерилет. Телерексет намар утта. Эдигей аттуу каарман Айдар Көкүл Люкок радия элегиде. Жуңжаңжардын кыянатчылыгы жөнүндө Өдүнөч ыгытамайык ныдразнажнуж. айтып берет. Терепытия. Алар башка эл менен касташып Пышатсак имен иредле акшап рала. колго түшкөн туткундарга Грануктут нөкшүт оглок. түшкө киргиз кордук Кудрок сигирик өкшүт. көрсөткөн мезгилден башталат. Талашап недилзем нөктөсүрөк. Азаматсың, азаматсың. Могу жерде бир диалог бар экен, отурчу сүйлөшөлү. Сүйлөшүйүз очурда. Эне оор үшкүрүп, Бүрүкшө ро эне. экөө бет маңдай отурушту. Учурда яман яндам деп экөө. Маңкурт, деди ал. Лайде трукнам. Сени азыр ошентип аташат. Ташата битнаша рыза энес. Мурдагы атың эсиңдеби? Үетиңсе ыңыта ыгадрум. Чын атыңды эстечи. Ичетсе ыдыңытаныч. Маңкурт тунжурайт. Тяруж нытукунам. Трукнам. Атаңдын атын билесиңби? Имиселип ныта ныдыңата. Билал, Билал, сен бизди таң калтырдың, Билал. Мен да ойлонуп калдым азыр, кандай сөз айтсам сага. Сен автоматтык түрдө тескери айтып атасың да. Телевизор. Рызыбелет. Диван. Давид. Жашоо. Ошач. Машина. Анышам. Анан эме, менде бир стих бар да, ошонун оңунан айтып, тескерисинен айтып берем. Угалы анда, угалы. Илим менен билимге умтуламын, китеп окуп, бийиктикке кол сунамын. Кызык мага апам менен бирге окуу, өлкөбүздө бакы баттык болсун дайым. Милин энем экин милип нымалытну, питек буко экит кийим ныман услок, гам кызык мапан энем окуу эгирип, өдзүбөклө кытта букап нуслам мыят. Биз азыр кыргызчаларды уктук да. Орусчада бир куплет айтып туруп, тескери айта аласыңбы? Кана. В большое русло признанной реки со всех сторон стекались ручейки. Река на них с усмешкой посмотрела: как вы мелки, как вы смешны. Вашле балсур янан зир пикер, осхес народ силекет икичур, акир хинан ексемс уш алертамсап, как и виклим, как и виншимс. А, Билал, азаматсың. Эми сага менин акыркы суроом: санаганды 20га чейин тескери санап берчи. Рип, ике, чү, трөт, шеп, ытла, ите, зигес, зугот, но, норип, ноике, ночу, нотрет, ношеп, ноутла, ноитеч, нозигес, амрич. Бүгүнкү «Эң мыкты» шоусунун чечен өнөрү менен бизди таң калтырган Билал Ормоновго кол чабуулар. Бүгүн Билалга биздин белегибиз бар. Билал, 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 Билал Ормонов.